Той сонун, бүгүнкү туулган күнүң кут болсун, өмүрүң узун, ден соолугуң чың болсун. Өзүмдүн жана баардык үй бүлөбүздүн атынан сени чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ар дайым биздин эле эмес, элдин да сүйкүмдүү уюлдарынан болуп жүрө бер. Биз сени ар дайым сүйөбүз. Дагы бир жолу туулган күнүң менен. Союзбек байке, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Мен сизге каалоорум бүгүнкү баардык жакшылыктарды каалайм жана ошондой эле дайыма алдыга умтулуп жүрө бериңиз. Айтылган каалоо тилекке мен дагы кошулам, тилектериңизге мен дагы тилектешмин. Дагы бир жолу туулган күнүңүз менен. Туулган күнүңүз менен. Союзбек досум, сенин бүгүнкү туулган күнүң менен чын жүрөктөн куттуктайм, досум. Ар дайым бактылуу бол, аман бол. Эй, бактылуу болуң, талаалуу болуң, воскресенье. Союзбек, туулган күнүң кут болсун, ден соолукта бол, бар бол. Сенден көп нерсени үмүт этебиз. Ошол биздин үмүтүбүздү актаган, чоң иштерди жараткан кыргыздын эр азаматтарынан бол. С днем рождения! Желаю тебе всего самого наилучшего. Оставайся таким же веселым, позитивным, активным и будь всегда лидером. Урматтуу Союзбек Надырбекович, бүгүнкү сиздин туулган күнүңүз менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Сиз келечек жаш муунга үлгү болчу мыкты инсансыз. Жашооңузду жалаң гана ийгиликтер коштоп, бактылуу болушуңузга тилектешмин. Союз байке, туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Башы саяз жоготпой, ата энеңиздин маңдайында жаркырап жайнап жүрө бериңиз. Союз байке, сизди бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ар дайым ушундай лидер болуп жүрө бериңиз. Сиз менен иштешкенибизге абдан кубанычтабыз жана дүйнөдөгү баардык ийгиликтерди, жакшылыктарды каалайм. Сиздин ийгилигиңиз биздин ийгилигибиз. Союз байке, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Салам, кандайсыз, Союзбек байке? Бүгүнкү туулган күнүңүз куттуу болсун. Дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайм. Бар болуңуз, амандыкта болуңуз, элибиздин керегине жараган уулдардан болуңуз. Туулган күнү Урматтуу Союзбек Надырбекович, сизди бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бул өзүмдүн атымдан куттуктайм. Андан сырткары президенттин аппаратынын атынан куттуктайм. Ал жакта байкелер иштешет. Андан сырткары Республика Ата Журт фракциясынын атынан куттуктайм. Ал жакта дагы депутат байкелер бар, алар өзү өкмөшкөн. Андан сырткары Ата Журт саясий партиясынын жаштар кеңешинин атынан куттуктайм. Андан сырткары Кырчын жайлоосунда экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнда иштеп жүргөн жалпы волонтерлордун атынан дагы куттуктайм. Бар болуңуз. Рахмат. Союз байке, от всей души поздравляю вас с этим прекрасным днем вашего рождения. Примите мои самые искренние пожелания. Конечно же, в первую очередь хочется пожелать вам крепкого здоровья и личного счастья. И хочу, чтобы все ваши заветные мечты сбывались. Желаю вам неисчерпаемой энергии и воодушевления во всех ваших добрых делах. Пусть в вашем доме всегда царят мир и согласие, в сердце доброта, а в делах мудрость и взвешенность. Пусть судьба и дальше будет благосклонна к вам, даря радость в жизни, неизменную удачу, верных и надежных друзей. Урматтуу Союзбек байке, сизди бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктаймын. Чын ден соолук, узун өмүр, ошондой эле аткарган жумуштарыңыз ар дайым ийгиликтүү. болсун, баскан жолуңуз байсалдуу, ар дайым ийгиликтүү болуп жүрө бериңиз. Туулган күнүңүз куттуу болсун! Ассалому алейкум, Союзбек байке, туулган күнүңүз куттуу болсун, өмүрүңүз узун болсун, жегениңиз жүзүм болсун, жашыңыз болсо 100гө толсун. Биринчиден, ден соолук, экинчиден, ак жоолук, жадырап жайнап, жаттыктай кайнап, мантыдай түйүлүп, картошкадай үйүлүп. Бүт түп терекпиз, баардыгына керекпиз. Эл эмне дебейт, эшек эмне жебейт. Бакка кирдим гүл үчүн, гүл үчүн эмес, сиз үчүн. Сизди сүйгөн биз үчүн, бизди сүйгөн сиз үчүн. Туулган күнүңүз куттуу болсун, өмүрүңүз суудай узун болсун. Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллионов дней. С днем рождения, любви до головокружения, и чумового настроения, и самых преданных друзей. Хочу вас поздравить с этим прекрасным днем. Желаю вам добра, улыбок, света и, конечно, хорошего настроения. Пусть все плохое обходит вас стороной и жизненные невзгоды преодолеваются с легкостью. И, конечно, желаю вам большой любви, веры.